Ассалам алейкум, КЖ кабардын көрүүчүлөрү, кандайсыздар? Могул экран астында көрүп турган ушул сосна кругляктар сатылат экен. Бул жерде төрт вагон. Мен силерге бир четинен айтып кетейин, бир вагону 6 метрлик елка деди, кедр деп коет экен. Анысы тээ башынан мен силерге көрсөтөм. Анан эки вагону 6 метрлик сосна, 6 метрлик сосна. Размерлери ар кандай, мына көрүп турганыңыздардай, 8 сантиметрден баштап 20, 22ге чейин аралаш экен. Анан бир вагону болсо 4 метрлик. Дүң алганга скидкасы болот экен, базар баасынан бир нече эсе ылдыйраак беребиз дейт. Шашылыш, экрандагы номерлерге чалып байланышып көрөсүздөр. Мынакей, туугандар, мен сага айтып аткан елка дегендери мыналар экен, туугандар. Мына кара, көрүп турасыздарбы? Бул могул соснага окшош эмес, ушундай кара материалдар экен. Бул дагы 6 метровой, мынакей, көрүп турганыңыздардай, 6 метровой. Абалдары жакшы эле, кургак. Алуучулар болсо экрандагы телефондорго чалып байланышып көрүңүздөр. Бул жерде төрт вагон бар. Төрт вагонду алганга өтө скидка кылып беребиз дейт. Анан бир вагондон алса, анда дагы скидка кылып беребиз. Себеби бул фуралап сатылбайт экен. Ушул могул байланган кучка боюнча бир вагон болуп туруп, могул сегиз кучка бир вагон болуп эсептелет экен. 70 куб болот экен бир вагону. Сатылат. Сиздер экрандагы номерлерге чалып байланышып көрүңүздөр. Мен сиздерге айланып дагы бир сыйра көрсөтүп коеюн. Мынакей, көрүп турасыздарбы? Талас облусунда, туугандар, Талас облусунда. Алгандар же бир вагонун ала алат дейт, же болбосо баардык вагондор сатылат, чачылып сатпайбыз дейт. Чалып көрүңүздөр, туугандар.